Ош шаарында мектеп окуучуларына жол кире 1 сомдон 5 сомго жогорулады. Мындай чечимди 14 майда Ош шаардык кеңеши сессияда карап, кабыл алды. Жол акысын 5 сомго көтөрүүгө отурумга катышкан 34 депутаттын 23 макул деп добуш берген. Жол акыны жогорулатуу маселеси айдоочулардын нааразычылыгынан улам келип чыккан эле. Буга чейин алар чыгым акталбай жаткандыгын айтып келишкен. Мектеп окуучуларына жол акыны көтөрүү демилгесин Ош шаарынын тургундары кандай кабыл алышты? Аймактык кабарчыбыз Эрмек Муратбек уулу айтып берет. Ош шаардык кеңешинин кезектеги сессиясында катышкан 34 депутаттын 23 окуучулардын жол акысын көтөрүүгө макул деп добуш беришти. Эми ал токтом чыккан күндөн тартып күчүнө кирет. Ош шаардык кеңешинин буга чейинки отурумдарында шаардагы маршруттук каттамдарда мектеп окуучуларынын жол киресин 5 сомго көтөрүү боюнча сунуш каралып, бирок ал колдоо таппай келген. Жаңы тариф колдоо таппаганына байланыштуу маселе кайрадан каралмай болгон. Буга чейин дагы бир нече жолу 5-6 сессияга чыккан, бир бүтүнгө келе албастан депутаттардын ортосунда. Анан мэрия тарабынан мүчүлүштөр болгон, баягы коомдук талкуулар өтпөй, элдер менен сүйлөшүлбөй, макулдашпай алып келген үчүн документтер кайтарылып жүргөн. Кечегисинде мэрия тарабынан вице мэр Асбек Аманович тарабынан бүткүл ошол коомдук талкуулар өткөнү боюнча бизге протоколдор бардыгы келип түштү. Менин оюм боюнча ата энелер, көпчүлүк элдер буга макулдук беришкен. Ошонун негизинде биз кичи айдоочу маршруттарга 5 сомго көтөрдүк. Окуучулар үчүн 1 сомдук төлөм бир гана Ош шаарында. Башка жайларда мындай баа жок дейт Ош шаардык мэрия кызматкерлери. Буга чейин Ошто жол акы 4 жолу көтөрүлгөн. Бирок окуучулар үчүн мындан 18 жыл мурда чечилген баа өзгөртүүсүз калып кеткен. 2001 жылы шаардын калкынын социалдык абалын эске алып ошол кезектеги ташуучулардын айдоочулар менен жыйын өткөрүп туруп, ошолордун өзүнүн макулдугу менен 1 сомдон деп шаардык кеңештен тарифтер бекитилгенде ошол айдоочулар өзүнүн мойнуна алып ошол чыгымды ошондой болгон. Жол акыны 5 сомго көтөрүүнү айдоочулар буга чейин да бир нече ирет мэриядан талап кылышкан. Алар бул көрүнүштү балдардын жол акысы чыгашаны актабай жатканы менен байланыштырышат. Азыр өзү көрүп атасыз, күйүкчү май жана өсүп атат. Күнүнө башты күнүнө бизде азыр 300 сом чыкым бар да күнүнө. 1 сом берет, 1 сомду азыр алгына көбөйт, уят калганда, уят калганда. Чоң адам кетирип 1 сом колун ташасы менен колун колун карасаң 1 сом турган. Деген менен бардык окуучулар эле 1 сом бербейт. Анткени жол акыга 1 сом берсе айдоочулар копол мамиле кылып, айрым учурда албай да коет. Окуучулардын жол акысы 5 сом деген токтом эми гана чыкканы менен иш жүзүндө мурдатан эле бул баа төлөнүп келген. Обычно 5 сомдон төлөйбүз. Азыр 5 сом төлөйсүңбү? Да. 1 сом өзү негизи 1 сом эле ал берсеңер ала албайбы? Сүлүнүшөт обычно. Сүлүнүшөбү? Да. Эмне деп кандай? Уже чоңоюп эле калыпсыңар, кое албайсыңар деп айтышат. Сен мисалы канча чыктасың? 9. 5 сом бере атасыңар деп жолдурат. Ооба. Ооба, кээ бирлерге. Азначыңарды береби кары? Кая берин десек берет, болбосом жок. Окуучулардын жол акысы 5 сом болгонуна ата энелер да ар кандай пикирде. Айрымдары бааны колдосо, кээ бирлери каршы. Анан эми ата эне эми бул күнүгө бере албайт. Алар бир эле мектепке барбайт да. Канча жерге барат да? Курстарга барат, кружокторго барат. Кыйын бул. 5 сом жакшы эле деп эле ойлойм. Окуучулар. Да, окуучулар үчүн. Просто мен ойлойт элем да. Начальный баштапкы класстарга 5-чи класска чейин хотя бы 1 сом калтырып коюш керек да. Адан жогорулар 1 сом жакшы эле. Ооба. Бар десе көчөдө балдар жөө эле жүрүшпөй, анткени маршрутка барган кыйын болуп атат да. Жакшы да эми бир семьяда кээ биринки 5-6 бала болот, кээ биринки бирөө болуп атат. Бюджети азыр стабильный иш жок адамдарда 1 сом нормальный, 5 сом кымбаттык болот. Азырынча окуучулар маршруттук каттамдарга мурдагы эле баада төлөп жатышат. Анткени шаардык кеңеш кечээ кабыл алган токтом күчүнө киргенден тарта иштей баштайт. 5 сомдук төлөм бир гана кичи автобустарда болду. Ал эми автобус жана троллейбустардын баасы 1 сом боюнча калды. Бирок буларды да 2020 жылдан баштап 3 сомго көтөрүү планы бар. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида, Ош.